Илгери Харун ар Рашид деген падыша болгон. Ыймандуу, инсаптуу падышалардын бири болгон. Харун ар Рашид өлүмүнө аз калганда табияттын койнуна чыгат экен. Эс алуудан кайра сарайга, падышанын өзүнүн сарайына кайтып келатып, сарайга аз калганда, жакын калганда Бәхлүл деген жинди жолдун боюнда бир кабырдын үстүндө отурганын Харун ар Рашид көрүп калат экен. Кабырдын үстүндө турган Бәхлүлгө, жиндиге карап: "Эй, Бәхлүл, сага качан акыл кирет? Сен качан адам болосуң?" дейт экен Харун. Падышанын сөзүн уккан Бәхлүл ордунан туруп падышага карайт экен дагы, падыша буга айткандай падышага: "Эй, падыша, сага качан акыл кирет? Сен качан адам болосуң?" дейт экен. Бәхлүл кайра ошол сөздү падышанын өзүнө айтат экен. Падыша жиндинин, Бәхлүлдүн сөзүнө таң калып, жамаат менен жинди Бәхлүлдүн жанына келип: "Эй, Бәхлүл, кабырдын үстүндө отурган сен жиндиби же падыша болгон мен жиндиби?" дейт экен. Дегенде Бәхлүл айтат экен: "Мен кабырдын ичине касыр курдум, кабырдын ичиндеги жашоомду оңдодум, сен жердин үстүндөгү жашооңду оңдодуң, кимибиз жиндибиз?" деп Харун ар Рашидтен сурайт экен. Бәхлүлдүн бул сөзүнө аябай таң калат экен дагы: "Эй, Бәхлүл, мага дагы осуят айт", дейт экен. "Эй, Харун, эй, падыша, – дейт, – Пайгамбар алейхисаламдан сага чейин канча падышалар өттү?" дейт экен. Харун ар Рашид: "Көптөгөн падышалар өттү", – дейт экен. "Кана ошол падышалар?" десе, "Алардын баардыгы бүгүн кабырларында, жердин астында", – дейт экен. Дегенде Бәхлүл: "Эй, Харун, эй, падыша, ана ошол падышалар дагы, сага чейинки падышалар дагы жердин үстүнө касырларды курду, бирок курган касырлары кабырларында аларга жардам бербеди, пайдасы тийбеди", – дейт экен. "Сен дагы падышасың, сен дагы касыр курдуң, сен дагы сарай курдуң, кабырыңда жаткан кезде сага касырың жардам бербейт, пайда бербейт", – дейт экен Харунга. Дегенде Харун аябай таасирленип: "Дагы насыйкат кыл", – дейт экен. Бәхлүл дагы насыйкат кылат экен, дагы осуят кылат экен. Анчадан кийин Харун падыша Бәхлүлгө карап: "Эй, Бәхлүл, эй, жинди, – дейт экен, – мени бүгүн ойлондуруп койдуң. Мен бүгүн сага бир кол ачыктык кылам, мен бүгүн сага бир падышачылык кылам. Сура менден сураганыңды, кандай муктаждыгың бар, мен сага баардыгын берем", – дейт экен. Дегенде Бәхлүл: "Эй, падышам, үч муктаждыгым бар, эгерде бере алсаң, бер", – дейт экен. "Айт", – дейт экен. Десе, биринчиси, дейт, "Өмүрүмө өмүр кошуп бергиниң, өмүрүмдү узартып бергиниң", – дейт экен. Падыша башын эки жакка чайкап: "Эй, Бәхлүл, бул менин колумдан келбейт, өмүрүңө өмүр кошуп бере албаймын, башка нерсе сура", – дейт экен. "Анда Мәләкүл Маут, жан алган периште келип менин жанымды алайын дегенде, мени андан куткарып кал, жанымды ага бербе", – дейт экен. Дегенде дагы башын эки жакка чайкап улуу падыша Харун: "Эй, Бәхлүл, бул иш дагы колумдан келбейт, башка нерсе сура", – дейт экен. "Анда кыямат күнү Аллахтын алдына барган кезде мени бейишке киргиз дагы, дозоктон куткарып кал", – дейт экен. Дагы башын эки жакка чайкайт экен дагы: "Эй, Бәхлүл, бул дагы менин колумдан келбейт". Дегенде Бәхлүл: "Эй, Харун, мен сураган бул үч нерсени бере албасаң, өмүргө өмүр бере албасаң, мени бейишке киргизе албасаң, жан алган периштеден мени куткара албасаң, эй, падыша, билгин, сен чыныгы падыша Аллахтын алдында кулсуң", – деген экен. Султан болсок дагы, падыша болсок дагы, дүнүйөнү колубузга берип койсок дагы, өмүрүбүзгө өмүр кошо албасак, жан алган периштеден өзүбүздү куткара албасак, дозоктон качып бейишке кире албасак, биз падыша эмеспиз, биз чыныгы падышалардын падышасы болгон Аллахтын кулубуз, туугандар. Биз инсанбыз, биздин колубуздан эчтеке келбейт, бара турган жерибиз Аллахыбыз, туугандар.